А, жакшы, мына бүтүп калды эми. Канча челек калды? А, жакшы, молодец, молодец, мына. Аз калды, коён качты болуп. Мен го эптеп немети шатыдан түшүп алдым эми. Акш досум бүтүрүп түшөсүн. Акке ошол жетет. Айтат. А, жакшы, молодец. Ошондо бир 2-3 саатта эле бүтүрдүк, а? Кайрат, бир ырдап бербейсиңби? Ия, эмне болду? Не? Кайрат да балдар чоңор, балдарын шымын сен кийип калдың, а, Кайрат? Саар менен сүйлөсө, ак сүйлө, ак сүйлө деп, а? Бир жактан сапаң барбы деп атасыңбы? Оны 50-60тан кийин атасың. 50дө 60тан кийин сүйүү күчөйт, ого чейин күчөбөйт бала. Илгери биз бу куш ойноп эле жүрө берет элек, а, үй салыш, үй салышыбыз менен жок эле. Берчи эле, азыркылар. Хорошо, хорошо, хорошо. Осторожно, мундрош. Интересе кыстырыйды. Я, ты как это эне. Ойноп атасыз, дыгы, дыгы, дыгы. А, жакшы бу куш. Ошол салыш болду. Ооба. Сонун болду. А, жакшы, мына бүтүп калдык эми. Сонун. Аштаңгы карман жерден жакшына кармап түшүр. Мына 60 жашында аштаң уже мынау немеге чыгып уже чыгып атат. Жо, аркаңдан кара, нар жагынан кара, нар жагынан тартып турат. Аркаң менен түш. Ондай түшпө, акш. Карма. Этияттап кармагыла. Карма, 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 карма. До ре ми фа соль ля си до деп. Этиятта. Я, жакшы, молодец досум. А, майли. Бизде деле билинбеген менен ходовой кетти, фарлар кетти. Жаштык өнүткөн менен. Ооба. Молодец досум, рахмат эми ушул. Мындай күндөр болсун эми. Ушуну жакшы тартып койсоң эле. Тартып атам досум жана. До ре ми фа соль ля си до деп мына 60 жашымда немеге чычтым деп, рахмат досум, ооба. Биз эми жаш элек убактарда, кырларда чуркап, анан азыр мындай чуркай албай калдык. Ооба, мен барып келдим, эч кимди деле айтпаптыр анан бул эми. Жок, мына эч ким чакырбай эле туйсаң. Онлайн. Онлайн. Эч кимди деле чакырбаптыр анан биз жөн эле угуп туруп барбай койбойлу деп барбыз да. Агай каясына баланын үйү атат деп курган. Жөн эле. Күзүрдөй болосуң да жеттим деп. Тамак күзүрдөй эмес, балет күзүрдөй эле болуп калды. Улар жакшы. Чыкты эми келинди таттуу күлдү. Кеттик эми. Мына үйдү бүтүп туруп калдык. Айнаш. Аяшым кандай жакшы? Ой, молодец, жакшы. А, жакшы. Келин алып кичине башаңды жеп алдыңбы? А, жакшы. Рахмат. Келин алганда кайненем эмне кылат деп сурай берет. Эч ким чакпай койшот. Жакшы, жакшы. Тууру, тууру дешти. Болду, тарта бер. Кел салайын, ушу үй калтай болсун. Жок, карасаң, кичине. Ой, улка мына жака туруптур. Рахмат. Ана бала. А жолук салынып алсаң курган. О, бу достор келген турбайбы? Уста көрдүгү. Айнаш дос. Данка менен Бегайга экен. Рахмат, сен ушунда тойлордо жүрүп, келин алып, үй салып жүрө, жакшы күндөргө. О, балдарыңа үй сал, кудай кааласа. Үйлөп атасың. Ак жол экөөң. Бегай, Таттыгүл. Үйгө кир, Айнаш, сен. Ha, сен деле эмне болот, ой? Мына үйдү бүтүп, ылайым бүтүп, жакшы мына жерде эти дагы келип калды, жакшы. Нурболот, немелерди алып келип бер, бычак-чычактарды. Ооба. Нурдана уктап атабы? Сардебай, бир батаңызды бер, мына. Кел, кел. Төртөөлөр, Нурмурат. Тур эт. Баш берсин, пайгамбар байдөлөтүн берсин, несиптилерин берсин. Ушул ак ниет кылып, мына келин экөөң үй салып атасыңар, ушул үйдөн той бергиле, ак жол той үй болсун, уул үйлөгүлө, кыз чыгаргыла, аты менер болсун, кайын журтуң болсун, тууган уругуң болсун, эсен кыргыз элиң эсен болсун, жакшы жакшы күндөр болсун, каалаган максатыңарга жеткиле. Ушу досторуңа, тууган уруктарыңа, баардыгына, ушу көпчүлүк отургандарыбызга ушу рахмат айтабыз. Аман бол, а. Амин, Аллаху акбар. Рахмат. Кара ушу. Туаптыр балам, рахмат, ушундай үйүңөрүнө. Амин, Аллах барайм. Данка, ата энең, мына пешенеңерде ушинтип мынантип колдоп жөлөп, тууган урук, дос жаран, ушу келин экөөңөр мынантип чоң иш кылып атасыңар, үй салып. Ушул үйүңөр ак жол той болсун, акар чакар болуп өнөсүңөр ушул үйдөн, а. Ушул үйлөрдө дайым тойлор болсун. Амин. Рахмат, ооба, достор, рахмат, акыш. Ушундай жакшы күндөр болсун, рахмат эми. Акыш эми, рахмат, досум, сиздерге да, аба, ха, ушулдарым, рахмат, сиздер эми колуңуздардан быбар төгүлүп, ушинтип жакшы күндөрдө жолугушуп жүрө берели, а. Рахмат, балалар, жакшы, чоң рахмат сиздерге. Жо, рахмат. Бере бериңиз, башта. Бери кир, бала. Бери кире коём. Укам, ошо балаңа алакат кылып атасың, балдарыңа эмне деген тилектерди кылып атасың, ошо тилегиңин баары кабыл болсун. Ошо салып аткан үйүңөр өзүңө буйруп, насип кылсын. Ушул жерден башың агарып, аркаңдан балдарың, байбичең ээрчип, өнүп өсүп, атаң менен энеңдей болуп, сен дагы уул үйлөп, кыз чыгарып, бөлүп, ушинтип ушулар тарткан түйшүктү тартып кал элем сен дагы. Силер болсо кутулганыңарга миң мәртебе шүгүр, силерде ата эне болсун, өнө бергиле, өсө бергиле, бардык балдарды үйлөп жайлап бөлө. А, рахмат, амин, Аллаху акбар. Жакшы бирге болойлу. Куш келипсиздер, ооба. Жакшы, жеңе, ооба. Рахмат, куш келипсиздер. Сиздерге дагы чоң рахмат ушу. Пешенеңиздер ачык болсун, периштелер ашык болсун, телегейиңиздер тегиз болсун, ырыскы махабатыңыздар деңиз болсун, жакшы күндөр болсун, ушундай жакшы күндөрдө, досум. Рахмат, али жакшы күндөрдө жолугушуп жүрө берели. Чоң рахмат. Рахмат, ооба. Жакшы. Биз дагы акырында болуптур. Хоп, мархамат деп туруп, анан эми өчүрүп коебуз эми.